Аялдар саясатта аз. Ал эми эркектер алардан да азыраак деп айтып коюшат экен. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Жаңы Доор саясий партиясынын төрагасы, парламенттин 5-чакырылышынын экс-депутаты Улукбек Кочкоров мырза болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Улук мырза, сөзүн башында айтылган ойго кандай карайсыз? Бул тамашачынга аралашуу сөз экен. Канчалык деңгээлде чындыгы бар? Эгерде биз ушул түшүнүктү же ушул сөздү Кыргызстанда болуп аткан саясатка же Кыргызстандын ичиндеги саясатчыларга карата карап көрө турган болсок, бул өтө таамай айтылган сөз деп айтам да. Себеби биз мына 2010-жылдан бери мен саясатка аралашып жүрөм. Парламентте да ошо саясаттын чордону болгон ошо парламентте да отурдум. Ошол жерде биз ушуну көрдүк да. Тилекке каршы эркек мен деп жүргөн саясатчылар, жигитчилик сөзүнө тура албаган саясатчыларды көрдүм. Бир принциптеринен тайып кеткен же бир идеялардан тайып кеткен саясатчыларды дагы көрүп аттык да. Улам ар кандай бир кызыкчылыктардын артынан өздөрүнүн пикирлерин алмаштырып, позициясын алмаштырып кеткендерди биз далай көрдүк. Ошондуктан мен бул сөз биздин саясатчыларга карата таамай айтылган сөз деп айтат элем. Айтат элеңиз. Демек, бул туура айтылган сөз. Туура айтылган сөз. Улук мырза, сиз мына бизде жакында эле өткөн жергиликтүү кеңештин депутаттыгына шайлоо болуп, ошондо сиз жетектеген Жаңы Доор партиясы жаңы партия катары кошулду да. Бизде азыр ушул убакта 6 миллион эл үчүн 232ден ашык партия катталыптыр. Минюстан. Бул официалдуу түрдө катталганы. Ал эми жанагы саясий кыймылдар, саясий уюмдарды эске албаганда. Ушул 232 партиянын арасынан мүмкүн 32-дир, мүмкүн 33-дүр. Кандай болгондо дагы Жаңы Доор партиясы башка партиялардан эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Анан эмнеси менен айырмалана алынат да? Сиздер эмнеге басым жасадыңыздар? Эң жакшы суроо болду. Мына 234 партия болуп биз каттоодон өттүк, Кыргызстандагы партия болуп. Ушундай кичине мамлекетке, аз калкы бар элге ушунчалык саясий партиялардын керектиги бар беле деген ар бир жарандын жүрөгүндө ушундай суроо бар болуш керек да. Маселе мындай болуп атат да. Бүгүнкү күндө саясатта өзүнүн ордуну көрө алган, кичине болсо да өзүнүн башы көрүнгөн адамдар сөзсүз түрдө менин тарабыма адамдар келип кошулсун деп туруп партияларını açıp атат да. Бирок мен ал ойдо ушул кадамга барган жокмун. Биздин тарабыбыздагы адамдар биз эмнеден ушул чечимге келдик да. Мен 5 жыл партияда отурдум, парламентте отурдум. Башка бир партия менен мен келгем. Анан ошол жердеги парламенттин ичиндеги, партиянын ичиндеги адамдардын баягы сөздөн турбагандыгынан, баягы өзүнүн саясий конъюнктурага жараша позицияларını улам алмаштырып тургандыктан, анан ошол саясатчылардын кылып аткан иштерине ичимден бир мындай кандай десем, бир абсолюттук каршылык, протест болгондуктан мындай болуш керек эмес деп мен ушундай бир чечимге келдим да. Биз өз жолубуз менен кетишибиз керек экен деген. Себеби мен 21 жашымдан мамлекеттик кызматтарда жүрөм. Мен ушул райондук финансы бөлүмүндө бюджет боюнча жетектөөчү адис болуп баштаган болсом, финансы жана экономика министрлигинде иштедим. Улуттук коопсуздук кызматында жөнөкөй кызматкерден баштап ушу башкарманы баштаганга чейин жетиштим. Салык кызматында башкармалыкты баштап иштеп калдым. Бир топ ар кандай тармактарда мамлекеттик кызматта тажрыйба топтодум. Саясатка 2010 жылы келгенде мен ойлогом, саясатта биринчи кадамын жасап атам. Мен парламентте бир жакшы тажрыйба топтосом, келечекке бир жакшы саясатчы болуп чыксам деп. Бирок тилекке каршы
ошол жерде мен күткөн үмүттөр акталбай калды да. Албетте парламенттин ичинде мыкты инсандар болду. Өрнөк ала турган, ошолордон үлгү ала турган. Бирок тилекке каршы көпчүлүк учурда баягы өзүнүн позициясын көрсөтө албаган. Же болбосо акты ак, караны кара деп айта албаган. Кичине эле бир саясатта кичине басым болсо, же суранычтар болсо, ошо суранычтарга мындай жок деп айта албай, бирөөлөргө жетеленме болуп кеткенди дагы биз көрдүк да. Өзүнүн позициясы жок. Өзүнүн позициясы жок. Эми бул позициясы эмнеден улам келет да? Позиция, эгерде сен артыңдан корко турган бир нерсең жок болсо, же тарттырып коем деген бир аябай чоң бир байлыгың, мал мүлкүң болбосо, анда сенде позиция болушу мүмкүн. Эгерде баскан жолуң мындай таза эмес болсо, ошол бизнесте топтогон мал мүлкүң ар кандай жолдор менен келген болсо, ошону тарттырып коюу коркунуч болсо, ал кишиде эч качан позиция болбойт экен да. Мен азаттыкта бир мындай кайсы бир маселе каралып, аябай ушу кыргыз элинин кызыкчылыгына туура келбеген бир чечим кабыл алынганда, ошол маселе боюнча азаттыкка барып ушундай бир талкууга катышып калганда, мен ошол жерде айткам да. Мен коллегаларым кечирип койсун, бирок бүгүнкү күндө Кыргызстанды биз башкара албай калдык. Кыргызстанды башка бир мамлекетке доверительный управленияга өткөрүп берели дей турган сунушту киргизсе дагы макул боло турган бүгүнкү күндө күч пайда болду деп. Ушунчалык баягы өзүнүн принциби жок. Бир мындай ариет, ар намысы жок. Ушундай немелер күч пайда болду бизде парламентте деп мен ушундай ачуу сөздөрдү айткам да. Ушундан улам ушундай нерселерди көрүп отуруп, ошо парламентте эми албетте бардык эмес. Бирок ошо парламенттин ичинде Кудайга шүгүр жакшы замандар келди. Өз убагында одномандатный болгондо $1 миллион чачып да парламентке өтө албай калдым эле. Азыр 250 миң, 300 миң долларды партия башчысына берип, бир жакшы өтө турган партияга. Бүгүнкү күндө элге барып жолукпастан, өзүмдү кыйнабастан, үйүмдө жылуу жерде отуруп, же чет өлкөдө эс алып депутат болуп калдым деген депутаттарды көрдүм да. Кара тапандар ар кандай убадаларды берип чуркашат, байрактарды көтөрүп. Бирок шайлоо өткөндөн кийин кара тапандар эл менен берген убадалары менен жерлерде калып, биз мына костюмшонду кийип, төш белгибизди тагып парламентте отурабыз. Жакшысы элди кабыл албайсың, себеби элге убада берген эмессиң. 5 жыл өтөт, бизнесиңди коргоп, башка өзүңдүн кызыкчылыктарыңдын арты менен жүрүп. 5 жылдан кийин партияң болбой калса, бизде эмне бар, акча бар, кайра башка бир партияга акчабызды, взносубузду төлөп болуп алабыз. Жакшы заман болду дегендерди көрдүк да. Мындай менен Кыргызстандын келечеги турган сөз туңгуйук. Ошондон улам мындай принциби бар жигиттер. Акты ак, караны кара деп. Ушу өлтүрүп атса дагы мындай чындыкты айта билген жигиттерди топтоо максатында биз ушу партияны уюштурдук. Партиянын негизги мындай лозунгу деп айтсак да болот, өзгөрүүнү өзүңдөн башта деп биз ушуну койдук. Ар бирибиз мен бийлик үчүн ушу мен партияга келип атам, ушу жеңип келсем мага мандат тийсе же кызмат тийсе деген ойдо эмес. Менден татыктуураак бир жигиттер болсо, ошолорду сүйрөйлү деген максатта бир ушундай бир күчтөр топтолойлу деп биз ушуну ишти баштадык да. Албетте бүгүнкү күндө бизде баягы элибиз ушунчалык баягындай жакырчылыкка батып, мындай айрыкча мына руханий жакырчылыкка батып турган учурда мына акча менен көп маселелерди чечип кетип атышат. Шайлоолордо, башка маселелерде. Бирок ошондой болсо дагы ошо элдин арасында мыкты кыз-жигиттер болуш керек. Уландар болуш керек. Ошолорду топтоп мамлекеттин кызматына салайлы деген жакшы ниет менен ушу партияны ачтык. Болбосо менде мына Кудайга шүгүр ушу парламентте иштеп аз да болсо басып өткөн жолубуз бар экен саясатта. Элде кичине болсо дагы ушул колдообуз болгондугу үчүн
бир топ партиялардан сунуштар болгон. Кээ бир партиялардан ошо аты чыгып, ошо аралашып калган партиялардан тең төрага болуп кел деген да сунуштар болгон. Бирок кошулууда максат эмне? Максат эртең ошол бийликке келип туруп, ушу болуп аткан мамлекеттин, элдин ресурстарыны өз кызыкчылыгыбызда иштетебиз десе, андай жака баруудун эмне кереги бар? Анан жок, максатыбыз ушу эл үчүн кызмат кылып, ушу өзүбүздөн кийин бир жакшы сөз калтырып кете тургандай, биздин балдарыбыз, неберелерибиз эртең ушу менин чоң атам болгон деп айта турган ишти аткара турган болсок, ал башка сөз. Ошондон улам карап көрүп туруп, бардык көп саясатчылардын ички мына телевиденияга, гезитке, радиого сүйлөгөн, ошол трибунадан сүйлөгөнү бирок чыныгы жасаган иштерин дагы мына көшөгө артындагы иштерин да көрүп аттык да биз. Ошол кээ бир жүргүзүп аткан интригаларны, кайсы бир маселелер боюнча мынтип сүйлөгөндө эл тарап болуп жакшы сүйлөп коюп, бирок ошол эле учурда тиги туура эмес жака бир ыктап шарттарды түзүп берип, бул сөзсүз эле түрдө бул добуш менен колдоо менен эмес да, башка дагы бир мындай кыйытма ыкмалар менен, жолдор менен ошондойлорго жардам берип, мүмкүнчүлүк берип келген саясатчыларды көрдүк. Ошондон улам жок, биз мына Кыргызстандын ал акыбалын көрүп атабыз. Миллиондон ашуун бүгүнкү күндө эмгекке жарандуу жарактуу жарандарыбыз сыртта жүрүп атат. Туура. Ошолорду өзүбүзгө алып келип, ошо балдары менен бирге болуп, ата энесинин алдында болуп, ушу элибиздин, мамлекетибиздин экономикасына бир кызматыны салсын, салымыны салсын деген максатта биз башкача бир күч келишибиз керек. Бул күчтүн негизги койгон немеси бул пафостук сөздөр эмес да, биз эл үчүн, мамлекет үчүн эмес, чыныгы чын дил менен ушул акыреттен корккон, элдин акысынан корккон, бул эртең сурагы болот. Бул мыйзам чегинде мына адам жазган мыйзамдын алдында жооп бербесек дагы, Кудайдын жаратканын алдында жооп беребиз деген ошо элдин аманатынан корккон жигиттерди, ошондой бир элиме чыныгы ыхлас менен бир кызмат кылайын деген балдар топтойлу деп ушул партияны ачууну биз туура көрдүк. Мына бүгүнкү күндө бир топ башка партиялар менен дагы башка бүгүнкү күндө ушу 25 жылда Кыргызстандын ушул акыбалына салымыны салган. Эми акыбалыбыз жакшы эмес, ошондуктан жакшы эмес жагына акыбалыбыз өзүнүн салымын салган, кошкон саясатчыларды кошпостон ушу таза күчтөрдү бириктирели деген ниетте биз ачып атабыз. Албетте кыйынчылыктар көп. Көп жакшы адамдар биздин сөздөрдү угуп, биздин пландарды угуп, келечекке ушу койгон максаттарыбызды угуп, жакшы экен, анан акчаңар барбы, кандай кыласыңар, төлөйсүңөрбү деген дагы суроолор жок эмес. Бирок ошондой болсо дагы элдин арасында чыныгы мындай чын дили менен ушу мамлекеттин ал акыбалына элге күйгөн адамдар бар экен. Бүгүнкү күндө кошулуп бир күч болуп, ушу келечекке чогуу бир кадам жасайлы деп ушул иштерди аткарып. Билбейм, бул сөздөрүңүздү уккандан кийин баштагы сиздин коллегаларыңыз азыр сиз кеткенден кийинки кайра келген парламент өтө деле бир чоң өзгөрүү болгон жок деп ойлойм да. Ошол эле сиз айтып аткан бул ачуу чындык. Муну биз моюнга алышыбыз керек, ошол отурган депутаттар да моюнуна алышы керек. Көбүн эсе акча менен келген, өзүнүн жеке кызыкчылыгын, мамлекеттин кызыкчылыгы эмес, өзүнүн жеке бизнеси болобу, же болбосо кандайдыр бир саясий кадыр баркы болобу, же өзүнүн бир үй бүлөлүк династиясы болобу, айтор мамлекеттик эмес, өзүнүн бир тайыр чөйрөнүн кызыкчылыгы үчүн келип, анан ошону могул эң чоң саясий площадкабызды, кыргыз элинин тагдыры чечилчү, мамлекеттин тагдыры чечилчү жерде ошо сиз айтып аткандай интрига кылып отурган депутаттар азыр сиз айтып аткан сөздөрүңүздү угуп отургандан кийин алар эртеге мындай деп таарынышы мүмкүн да. Бизде Кыргызда жакшы сөз бар, ичкен кудууңа түкүрбө деген. Эми ушул улуктун ушул айтып аткан сөздөрү туура эмес деп мындай деген адамдар да чыгышы мүмкүн. Бирок сиз айтып аткан сөздөр бул 100% чындыгы бар деп ойлойм. Эми бир суроода
Улук мырза, табиятынан негизи парламенттик башкаруу абдан жакшы ой. Анын ичинен партиялык тизме менен шайланып келүү да бул абдан жакшы ой. Жанагы тилектештиги, ойлору, идеясы бир келген коалицияга биригип, бир-эки жанагы басымдуулук, көпчүлүк басымдуулук кылган партиялар баштарын кошуп, анан алар өлкө башкаруусун өкмөттү шайлап, андан отчет алып, ушундай кылып турган булар жакшы болчу да негизи. Бирок биз эмнегедир, сиз айткандай, аны туура эмес колдонуп, ошол эле барып келген эле бир жеке чөйрөнүн, тар чөйрөнүн кызыкчылыктарын, кландык болобу, туурабы? Туура. Мен суроомо Ушуну эми сизге тогутерин бир мен суроомо келдикмин. Сиз ушул жаңы доор деп түзгөн партияңыз менен өзүңүз айткандай акчасы жок, бирок жүрөгүндө оту бар деп коелук. Жалгыз партия, жалаң олигархтардын акчасы бар, Кыргызстандын 30 жыл ичинде талкаланышына салым кошкон эски жанагы карыган уйдун көзүндөй болгон саясатчыларга толгон парламент менен кантип күрөшөбүз деп турасыздар? Мына жакшы суроо болду. Бүгүнкү күндө мен кичине азыр ушу суроодон алысырактан баштайын. Бүгүнкү күндө мына өзүңүз жакшы билесиз, коомдо элдик курултай институтуну киргизебиз деп жүргөн адамдар дагы бар да. Ооба. Бул эмнеден келип чыгып атат? Себеби бүгүнкү күндө эл өзүнүн өкүлчүлүгүнү бийликте көрбөй атат. Туура. Эл өзүнүн мүдөөсүнү ошол шайлаган депутаттардан укпай атат. Эл өзүнүн көйгөйлөрүнү ошолордон чечилишинен үмүтү үзүлдү десем болот да. Ошондон улам, болбосом сиз айткандай парламент бул ошол курултай системасы эле. Элден өкүлдөр келип туруп, ошо элдин атынан ошол эл өкүлдөрү элде болгон бүт көйгөйлөрдү жеткирип, ошолордун чечүү үстүндө иштерин аткарыш керек. Анан элдин кызыкчылыгына иштеген, мамлекеттин кызыкчылыгына иштеген бийликти, өкмөттү шайлап, жана ошонун канчалык иштеп, туура эмес иштеп аткандыгына өз убагында баасыны берип, отчетун алып тура турган орган болуш керек эле. Бирок биз мыйзамдарыбызды ушундай кылып, демократия башка дедик, эл бүгүнкү күндө өз өкүлдөрүн шайлай албай калды. Эмне үчүн? Ошол бир партияларды түздүк дагы, партиялык тизмелерге жаңы мен айтып кетпедимби? Алдыңкы орундарга акчалуулар бардыгы келип туруп атат. Эмне үчүн акчалууларды бүгүнкү күндө акчалууларга талап болуп атат? Себеби бүгүнкү күндө биздин шайлоодо эбегейсиз чоң акча менен өткөрө турган иш-чара кылып коюшту. Мына биздин биринчи ушу мамлекетти эгемендүүлүгүн алгандагы башчыларыбыз эмне деп айтты? Акчаны ала бергиле деди. Жей бергиле, иче бергиле, акчасын алгыла деди. Бирок өзүңөрдү билгениңер кылгыла деди. Дагы бирөөсү чыкты. Ушу мамлекет башында турган дагы бирөөсү чыкты. Кыргызстанда деди, жалкоолор жана жиндилер гана урдабайт деди да. Урдагыла барыңар деген бир чакырыкты таштады. Биз ушуну менен элди эмнеге алып келдик? Кайрадан бир мындай идеологияны, бир мындай психология түшүнүктүү элге калыптандыруунун ордуна мекенчиликти өстүрүү боюнча бул доошту сатуу, бул мекенге болгон чыккынчылык деген бир идеологияны таратпастан кайрадан бардыңар сатылгыла, алгыла, жегиле, урдагыла, колдон келишинче бүгүн ушундай колдонуп калгыла деген саясатты жүргүздү да. Ошондон улам келип туруп, мына бүгүнкү күндө биз акыркы мына азыркы парламенттин кабыл алган мына 3-чү окууда кабыл алды. Анда дагы эмне кылып атат булар? Баягы президенттикке барууга күрөөнүн суммасыны 10 эсе көбөйтүштү. Анан избирательный фонд деп коет, ошонун дагы чектебейли. 500 миллион болсо дагы, 1 миллиард болсо дагы каалашынча иштесин, каалашынча акчаң жетишинче сатып ал деген мындай идеология менен, психология менен кетип атабыз да. Биз кайра тескерисинче акчаны коротконду минимизировать этип, мындай мүмкүн болушунча сатып алгандарды азайтуу жагында биз идеологияны, ошондой саясатты жүргүзүшүбүз керек эле.
Бирок тилекке каршы колуңдан келсе сатып аласың, эмне кыласың? Мына мыйзам чегинде мен сага шарт түзүп берем деп бүгүнкү күндө биз ошого түртүп койдук да. Акчасы бар адамдар. Акчасы барлар гана келет деп. Акчасы барлар келип туруп эмне кылат? Короткон акчасын кайра ордуну толуктоо максатында. Толуктоо эле эмес, аны бир 3-4 эсеге көбөйтүү максатында келип атат. Мына мен айтып коеюн, биз менен отурган депутаттардын, бир топ депутаттардын жана ошо биздин убакта иштеген министрлердин ишканаларынын, ошолорго тиешелүү ишканалардын алтын тизмеги тизилип туруп, салыктардан бошотулгандагы документтер кабыл алынган. Мына 200 миң, 300 миң долларды берип коюп, бирок бир гана мына биз 2013 жылдын калп айтпасам же 13 же 14 жылдын жыйынтыгы боюнча бюджеттин аткарылышын карап атканда 1 миллиард 700 миллион сом салык түшпөй калды деп салык кызматы отчет берип атат. Ошонун ичинен айтып атат, мынандай өкмөттүн бир токтому болгондугу үчүн 34 ишкананы бүт налогтордон бошотуп койгондугу үчүн 600 канча миллион албай калдык деп атат. Ошонун ичинде биздин арабызда отурган бир депутаттын бир ишканасынын, ал жерге 2-3 ишканасы кирген, бир ишканасынын бир салыгыдан түшпөй, бир эле салыгыдан түшпөй калганы 60 миллион сом болуп атат. Карабайсызбы, бул 1 миллион доллардан ашык болуп атпайбы? Бир эле депутат. Бул бир эле депутаттын бир гана ишканасынын бир налогу жана бир бизге илинип калган, көрүнүп калган нерсеси болуп атат да. Албетте, эгерде биз бүгүнкү күндө эл ушундай ошо курсак менен добуш бере турган болсок, курсагыбызга бирдеме түшсө, анан ошодо добуш беребиз. Же болбосо кичине биз көзүбүзгө көрүнө турган шагылын төгүп, мечитин оңдоп, таза сууну чыгарып, кичине 5-10 сом берип коюп, же столба тургузуп кое турган ошондой депутаттарды кыла турган болсок, ал ошол акчалар эртең эселеп, ошол элдин жоон теринен сыйрыла турган акчалар булар. Биз элибиз ушуну түшүнүш керек. Эл түшүнүш үчүн мамлекет ушундай тиешелүү саясатты жүргүзүш керек. Айланайын элим, добуш саткан бул мекенге чыккынчылык кылган менен барабар деген саясатты, ар кандай социалдык роликтерди, башкаларды бирөө сатылган болсо ошону уяткырып, ушунчалык элдин арасында баягы башын көтөрбөй жүргөндөй кылып, же бирөө сатып алам десе, ошончолук алардын мындай бир өз ордуну көрсөтүп коюш керек да. Ошондо гана бизде чыныгы эл өкүлдөрү парламентке келип, ошо чыныгы эл өкүлдөрү баягы шайлоодо акча бергендерди кызмат орларына эч качан министрликте иштеген эмес, ошол министрликке алып келип министр коет, зам министр коет. Алар келгенден кийин эч бир тармакты билбегенден кийин кандай программа сунушташышы мүмкүн? Эч кандай жылыш болушу мүмкүн эмес. Элге пайдасына, элдин пайдасына, элдин кызыкчылыгына иштер болушу мүмкүн эмес. Ошондон улам биз мына саясатты, мамлекет ушул саясатын оңдош керек. Экинчиден, элдин аң сезимини биз оңдошубуз керек. Ошондо гана биз эгерде ошондой мыйзамдарды кабыл алсак, ошо жаңы бизге окшогон элим үчүн кызмат кылам дегендерге мүмкүнчүлүк ачылмак да. Мына биз парламентте отурганда дагы да менин ошо коллегаларым саясатчылар мындай мени жаман көрбөсүн, бирок парламент болгондон кийин, эл өкүлү болгондон кийин сын айтылат эл тарабынан. Ушулар жакшы иштебей атат, тигинтип атат, мынтип атат деп. Ошондо депутаттар, саясатчылар отуруп алып, мынау кыйынсып ушундай бир сын айтат дейт. Эгерде ушунча кыйын экенсиң, эмне үчүн кедейсиң? Эмне үчүн сенин акчаң жок, эмне үчүн сен парламентте отурбайсың? Ушунчалык акылдуу экенсиң деген дагы бүгүнкү күндө бизде түшүнүк кеңири жайылып атат да саясаттар арасында. Бүгүн ошол киши ошол эмне үчүн келе албай атат? Эмне үчүн ошол акылдуу болсо дагы, профессор, академик болсо дагы, акылы бүт жака жетип турса дагы ошол жерге барып салымын жасай албай атат? Себеби анын акчасы жок. Себеби анын аркасы ошондойлорду бүгүнкү күндө элибизде шайлабай калды. Барсаң эмне кылып берет экен? Биздин жолубузду оңдойбу экен? Столбаларыбыз жок, мына теректерге зым тартып отурабыз, ушуну оңдоп береби экен? Трансформатор коебу экенби? Таза суубуз жокпу экен деп. Болбойт таза суу, болбойт свет, трансформатор, жол болбойт, мектеп болбойт, больница болбойт. Эгерде биз байларга алып келип, ушинтип байлар жаңгындай өзүнүн ишканасынын кызыкчылыгында иштей берсе. Эгерде биз алып келип шайлаган министрлер түшүнүгү жок болсо, ошол жерде ар бир кол койгонго бирдеме түшүп калабы деп үмүттөнүп отурса, бул эч качан жылыш болбойт. Ошондуктан мамлекет муну колго алыш керек. Ушул баягы шайлоого тиешелүү мыйзамдарды бардыгыны ушул чыгымдарды минимумга алып келүүгө
алып барыш керек. Маселен кандай? Биз азыр шайлоо болуп атканда $10.000, $20.000, $30.000 бир ырчыга жалдап, бир ай бизге иштеп бер деп жолугушууларды шоу кылып өткөрүп атабыз. 10.000, 20.000 адамга ушунчалык шоу, ошол бир концертке эле $100.000 кетип калып атат. Ушуга окшогон нерселерди, иш-чараларды толугу менен токтотуш керек. Эфирлер болсо, ошо маалда көрөсүз, мына өткөндө биз дебатка чыкканда 1 минутасы 80.000 сом ошо телевиденияда рекламаларга болуп атат. Акчасы жок бир академик, профессор, же жакшы бир ишкер, же жакшы бир мындай мамлекеттик кызматта иштеп урдабаган, туура жүргөн адамдын андай акчасы жок андай төлөгөнгө. Демек анын ошол программасыны, ошо элге кыла турган иш планын жеткирүүгө мүмкүнчүлүк болбой атат. Мамлекет шартты түзүп бериш керек. Элге ким экенини жеткирүүгө милдеттүү. Эшмат кандай иш кылат, дарамети канчалык, Ташматтыкы канчалык, Акматтыкы канчалык, муну бардыгын бирдей көрсөтүп, көп дебаттарды өткөзүп, ар кандай темаларга, тышкы саясат, ички саясат, социалдык саясат, экономикалык саясат, коопсуздук саясат кандай болот, ошолор бардык темалар менен алып чыгып туруп партиялардын телевиденияларда, радиолордо акчасыз, бекер немелерди уюштуруп бериш керек дебаттарды. Ошондо элге жетет. Анан эл менен жолугушуу болгондо дагы кээ бир партия акчасы жок партиялар барып, же аларга дом культураларды бербейт, же стадионду бербейт, эптеп акча төлөсө дагы, же болбосо баягындай шоу кылып, анан тамагын берип, жол киресин төлөп, адамдар топтогонго да мүмкүнчүлүгү жок партиялар менен баягындай шоу өткөзгөн партиялардын орду ар кандай болуп калып атпайбы. Ошону борбордук шайлоо комиссиясы уюштуруп, ар жерлерге бүт партиялардын өкүлдөрүн чакырып, бул шаарда деп элдерди өздөрү уюштуруп, 10 партия болсо 10 партия, 20 партия болсо 20 партиянын бир күндө эгерде жетишпей турган болсо 2 күнгө коюп, жребий менен 2 группага бөлүп, ошондой ар бириге бирдей мүмкүнчүлүктөрдү бериш керек. Телевидениядан, радиодон ушундай бир иш аракеттер кылыш керек. Бул эми Улук мырза, бул абдан жакшы ой да, жакшы ой. Бирок мындай карап турсаңыз, өкмөт кылыш керек деп атасыз да сизчи. Эми жанагы кээде иттерди карап турсаң, куйругун тиштеп алып, анан ордунда тегеренген убактары болот да. Биздин азыр эл кыйналып атат, элдин көйгөйүн парламент чечпей атат, же болбосо мамлекет чечпей атат дейбиз. Бирок ошол эле убакта бул мамлекет чече албайт, себеби акча менен келген дейбиз. Ошону келтиргенге мүмкүнчүлүк түзгөн, шайлаган эл силер өзүңөр күнөөлөсүңөр. Бул жанагы замкнутый круг деп коет орусча айтканда. Мен сурооңузга жаңы артына чыкпай калдым да, эми ошолор менен силер кантип таймашып, кантип добуш таап келесиңер, кантип ушул системаны өзгөртөсүңөр деген маңызы ушундай болчу да сурооңуздунчу. Мен ошого жетпей калдым. Эми бүгүнкү күндө эл деле келе соң эмес. Эл деле 100% ушу ашказаны менен добуш берет дегенден алысмын, же көз менен добуш берет дегенден алыс. Эл дагы суусап, талап кылып турат. Ошондой күч чыгабы экен депчи. Башка маселе, биз ошондой күчкө айлана албай атабыз да. Биз ошондой жерлерден ушундай командаларды, балдарды, жигиттерди топтоп, анан баягындай ар кандай кичи баягындай саясий күчтөр биригүү жолу менен биз ошого келсек болот. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, ошону көп мына саясатта башкача жол менен барабыз деген жигиттер, кыздар бүгүнкү күндө ошону түшүнүп, азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Мына ушу жаңы партиялардын арасында, ар кандай саясий күчтөрдүн арасында, жаңылардын арасында сүйлөшүүлөр болуп атат. Бир топ мындай биригүүлөргө да жетиштик десек болот. Бирок бул дагы жетишсиз. Дагы да күчөйүшүбүз керек. Эгерде биз республикалык деңгээлде анын үстүнө булар азыр мыйзамды кабыл алды. Мурда 7% болсо 9% барьер деп. Демек мурдага караганда дагы мындай бизге шарттар кыйыныраак болот. Ошондуктан мүмкүн болушунча көбүрөөк күчтөр консолидацияга келишибиз керек деп биз азыр ушунун үстүндө иштеп атабыз. Күндө болбосо да күн алыс ар кандай саясий күчтөр менен биригип, сүйлөшүп, өзүбүздүн баягы багытты аныктап, платформаларды, принциптерибизди
анан кошулуу механизмдердин башкаларını биз сүйлөшүп бүгүнкү күндө ушул иш активдүү жүрүп атат десем болот. Кудайым буюрса, элде талап бар. Эгерде бир ушундай күчтү көралса, эл сөзсүз түрдө шайлап берет. Шайлап берет, ошондо келгенде Кудайым буюрса, биз ушуларды өзгөртүшүбүз керек деген ойду айткым келип турат. Бул абдан жакшы арут элек. Себеби башка жол да жок да. Эгерде ушул бойдон калтыра турган болсок, биз Кыргыз мамлекетин 6 миллион эли менен кошуп, бир 5-6 эле адамга менчик катары эле өткөзүп берип, калганыбыз кул катары жашай беришибиз керек. Тенденция ошого кетип атат. Ошого кетип атат да. Эми 5-6 киши болбосо дагы бир топ. Менимче 5-6 эле киши, калганы ошол майдаланып, Ошонун атарабындагы отуруп, кишилер. ошонун тегерегиндеги кишилер. Бул эми как жанагы бир пирамидалык жанагындай башкаруу деп коет го, ошол сыяктуу да. Анан азыр биз эми сөздүн ачык эле айтышыбыз керек да, Улук мырза. Биз азыр мамлекет өзгөртүш керек, мамлекет жасаш керек дегенибиз мамлекет эмне? Мамлекетти ким түзөт? Ошол партиялык тизме менен келген парламент шайлаган ар бир партиянын өзүнүн бир мындай неме квотасы бар министрликтерде. Министрликтер ошол өз убагында агентстволорду же болбосо кол алдындагы майда министрликтерди жана организацияларды шайлашат. Алардын башчыларын шайлашат. Же болбосо жергиликтүү өзүн өзү башкаруу, айыл өкмөттөрү, шаар мэрлери, же болбосо губернаторлор. Булардын баардыгы мына азыркы олтурган парламенттеги партиялардын арасында менчиктештирилген структуралар да бул. Чынбы? Анан биз билебиз да, элдин арасында керек болсо даже күч органдарына чейин кичинекей бир орун үчүн 30 миңден 60 миң долларга чейин акчасын көтөрүп чуркап жүргөн адамдар келип отурушат да. Ал жерге кесипкөйлөр келип отурбайт. Туура. Анан биз ошондой мамлекеттен кандайча биздин көйгөйдү чечкиле деп. Туура. Эң туура маселе айтып атасыз да, туура байкадыңыз. Бизде мындай болуп атат да. Мен 2012-жылы бир мыйзам жазып чыктым да. Себеби мен ошондо парламенттик башкаруу деп биз жаңы башкаруу системасынын кандай мындай мүчүлүштүктөрү бар экен. Ошону байкап калдым да. Себеби биз коалицияга келдик, биз бийликке келдик деп туруп, министрлер жаңы сиз айткандай бөлүп алып, министрликтерди, ведомстволорду бөлүп алып туруп, анан министрини, зам министрин башкасын коюп, анан ошону менен эле токтолбостон начальник департамент, начальник управления, начальник бөлүм башчылары ошолорго чейин түшүп кетти да, тазалап ошого түштү да. Анан ошондон улам кээ бирөөлөрү сот аркылуу соттошуп 6 айда 1 жыл дегенде кайрадан ордуна туруп, ошол эле учурда 6 ай 1 жыл иштебей калганына бюджеттен эбегейсиз чоң акчалар төлөнүп берилип атты. Ошондо бир мыйзам жазып чыктык. Мен өзүм жеке ошо мыйзам демилгечиси болгом. Муну токтотуш керек. Бул мурдагы үй бүлөлүк башкарууду азыр мынабу партиялык башкаруу менен Кыргызстанды талкалап албайлы. Себеби азыр мынаны токтотпосок деп, мыйзамдын маңызы кандай болчу? Эгерде кайсы бир партиядан бир министр келип, негизсиз ошол жерде иштегендерди жумуштан кетирип, бирок эртеңки күнү сот аркылуу ошол ордуна келип отуруп, анан 6 айбы 1 жыл соттошуп жүргөн маалдагы акчасыны бюджет төлөп бергенге мажбур болгон болсо, соттун чечими менен ошол акчанын баардыгы ошол кетирген министрдин же кетирген башчынын эсебинен толукталсын. Чөнтөгүнөн, жеке чөнтөгүнөн. Анан эгерде ошол төлөп бермейинче мамлекеттик кадр кызматы кара тизмени түзүп ошо төлөбөгөндөрдү мындан кийин саясий жана мамлекеттик кызматтарга келүүсүнө бөгөт салсын. Таптакыр. Пока ошол кетирген өкмөткө келтирген чыгымыңды, ордуну толуктамайынча, сен мамлекеттик кызматта, саясий кызматта иштегенге акың жок деген мыйзамды кабыл алганбыз. 2012-жылы 13 апрелде кабыл алдык, президенттин кол коюусу менен ишке кирди. 2014-жылы жок дегенде, өзүңүз жакшы билесиз, парламенттин бирден бир функциясы бул контролдоо функция. Чыгарган мыйзамы канчалык иштеп атат жана эффективдүү. Бир неме пайда барбы, жокпу? Бул дагы жогорку кеңештин бирден бир функциясы. Анан основной да. Мен ошол жок дегенде өзүмдүн башкалардыкын билбейин. Өзүмдүн жазган бир ошо көптөгөн мыйзамдардын ичинде бир мыйзамымдын аткарылышын көрүп кетейинчи деп запросторду берип, антимитип, бир гана МВДдан бир гана министр 17,5 миллион сом
ошо баягы мыйзамсыз ар кимдерди жумуштан айдагандыгы үчүн төлөп берген. Муну министр МВДнын чөнтөгүнөн кеткен жок. Бул бюджеттен кетти. Мына 17,5 миллион бир министрликте. Калган министрликтен да топ-топ кээ бир министрден 2,5 миллион дагы башка толук маалыматты да ала албай койдум. Кадр кызматынан алып, мына мыйзам 2 жыл мурда чыккан канча ушундай атка минерди келтирген, мамлекетке келтирген зыянын ордун толуктаттырып койдум. Тизмеси жок, кабары жок. Мына бизде бирден бир ушу немеде ушундан болуп атат да. Мыйзамдарды 300-400 мыйзамды жылына кабыл алабыз. Күнүнө бирден мыйзам болот да, ошондо бөлүп келсек. Бирок аткарылышы эмнеде болуп атат? Мына бир эле мыйзамды мен сизге келтирип атам. Жок аткарылышы. Билбейт алар ошондой мыйзам бар экен. 6 ай күрөштүм. Жогорку Кеңештин кароосуна киргизип баа берип коелу. Кайсы министр биздин элге, мамлекетке зыянын, чыгымын алып келди? Канча суммада? Ушуну бир жарыялап коелу деп 6 ай Жогорку Кеңеш саботаж кылды. Киргизбейт. Кирген учурда дагы ошол суроого келгенде депутаттар чыгып кетет. Кворум жок, карай албай калды. Аягында ушу 6 ай дегенде араң киргизип туруп, аны дагы сразу талкуу баштала электеле, маселе жакшы бышып жетиле эле экен, убакыт берели 3 айга деп туруп, ошону менен кайтарып коюшту. Ушу мына биздин немебизде саясат. Биздин болуп аткан саясат. Анан ушундай маселелер боло бере турган болсо, Кыргызстан кантип өнүгүшү мүмкүн? Же болбосо, мен жаңы айтып кетпедимби? Эч бир ошол тармакта тажрыйбасы жок адамды ушул акча бердиле бизге, партияга. Ушуну ордуну бербесек болбой калды деп туруп министрликке министр, зам министр кылып коюп атабыз. Ошол жерде 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл мындай маңдай тери менен иштеген, бирөөнүн акысына кирбей, бирөөдү жеп, тонобогон, жакшына иштеп, Кудайым буйрса, жакшы кызмат кылсам, мен ушу министрлик деңгээлге жетсем деген жигиттердин үмүтү шагы сынып калып атпайбы? Шак эле келип туруп бир күнү бир партия алып келип туруп министр, зам министр кылып түшүнүгү жок адамды алып келип койгондо. Муну менен биз мамлекеттик башкарууну системасыны, структурасын бузуп атабыз. Көп институттарды, министерство, ведомстволордун институциональный память деп коет. 5 жылда, 10 жылда эмне иштерди кылып келе жатат, мындан ары эмне кылыш керек деген институциональный память жоголуп кетип атат жада калса. Себеби ключевой кызматтагы адамдарды алмаштырып коюу менен. Ошол министрликтин мындай стержени деп коет го, стержени түзгөн, ошонун саясатыны аныктаган адамдарды жок кылуу менен мамлекеттик кызматтын дагы деңгээлин түшүрүү менен эл ошо мамлекеттен ала турган кызматтын сапаты да төмөндөп кетип атат да. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, ар кандай элдин башына мындай проблемалар түшүп атат. Ар кандай маселе. Ошол эле табигый жана башка нерселер болуп атат. Бирөө келип чече алып атабы? Чече албай атат. Себеби эмне? Биз ушунчалык немени мамлекеттик кызматты девальвировать этип бердик да. Ушунчалык баркы баасы түшүп кетти да, ушунчалык. Жөндөмсүз адамдар болуп атат. Муну токтотушубуз керек. Эгерде биз ушул буга бир башкача көз караш карап, бул менин шопур болуп иштеди 10 жыл, же бул мага телохранитель болуп жакшы кызмат кылды 5 жыл, же бул болсо дагы менин тууганым же дагы башкам эле деп, же мен партиялашым болуп жүрдү эле деп туруп деңгээлине карабай, ушу колго келип турганда, бир мүмкүнчүлүк келип турганда деп кое бере турган болсок, бул мамлекеттин келечеги жок. Биз ушуга окшогон нерселерди биз токтотушубуз керек. Токтотуу бул биригүү, токтотуу бул жакшы адамдарды алып келүү. Кыргызстандын алдында азыр эң бир чоң тандоо турат күзүндөсү. Президенттик тандоо. Президенттик тандоодон эгерде биз адашып кала турган болсок, ал өзүнүн кесепетине кийинки 6 жылга, 7 жылга таасир берет. Бул ошол парламенттик шайлоого да кесепетин берет. Эгерде биз биринчи адамды, жакшы адамды алып келе турган болсок, Кудайым буйрса оңолобуз. Мына мен бир нерсени айтып кетким келет да. Атасы тамеки тартып баласына, балам тамеки тартпа деп өзү тамеки тартып отурса, сөзү өтүмдүү болбойт. Ошо сыяктуу биринчи адамдар уурдап отуруп, уурдабагыла десе, анын таасири эч качан болбойт. Себеби ошол кишиге келип аткан акчалар ошол жөнөкөй адамдар топ анан сага бир чоң сумма болуп келет да.
ошону биз унутпашыбыз керек да. Эгерде сен ошол баягы мамлекетти оңдойм, коррупцияны оңдойм десең, эң биринчи адамдар таза болуш керек. Эң биринчи адамдар албаш керек. Эң биринчи адамдар ушул элдин аманатына, мамлекеттик кызматтарга кыянатчылык кылып туруп, өз тууганын, өз адамдарыны деңгээлине карабастан койгонду токтотуш керек. Бул чыныгы ал сага жакпашы мүмкүн, бирок жакпаса дагы ошол тармактын адамы боло турган болсо, ошол корифеи боло турган болсо, ошо бүгүнкү күндө мынау тармакты ушул оңдой турган дей турган болсо, анда ошондой адамдарды коюшубуз керек. Туура. Бул жеке биздин чарба эмес да. Туура. Бул сөзүңүздө калет жок, себеби бул чындык. Бир жакшы ислам түшүнүгүндө бир жакшы сөз бар. Бул дүйнөдө жасалган ар бир туура эмес ишиң үчүн акыретте жооп бересиң деген. Турган сөз. Анан ошол айрыкча элдин эсебинен, элдин маңдай теринен элдин рызкысын жеген адамдар өзгөчө жазаланат. Аларды ошончолук көп күнөөкөр адамдардын арасынан өзүнчө бөлүнүп туруш үчүн бир жерине байрак сайып коюшат деп айтып коюшат. Эгер чын эле эгер ошондой болсо, ошол байрак сайылган адамдардын көбү кыргыз болуп калабы деп да коркосуң да кээде. Эми мындай бир ойдо биз эмнегедир өзүбүздүн эле жанагы орустар айтмакчы собственном соку варимся деген бир сөзү бар. Өзүбүздүн ичибизден эле ушул мамлекетибиздин структурасын, элибиздин кичинекей мына ошол эле болбогон бир бул чындыгында бир мамлекет үчүн бул өтө деле чоң жумуш эмес да. Бир айылдын көчөсүнө ток тарткан, же болбосо асфальт жасаган, бир кичине көпүрө салган. Биз ушул 30-25 жылдан бери эле ушунун тегерегинен чыга албайбыз да. Ошол эле убакта жана дүйнөдө геосаясат деген түшүнүк бар экенин. Мамлекет өзүң алдынча көз алдында карандысыз мамлекет катары бир башка өлкөлөрдүн алдында бир саясат жүргүзүү саясаты бар экенин эске албай эле кайра эле өзүбүздүн жанагы шайлоо системабыз, анан партиялык тизмебиз, анан өкмөтүбүз, анан тигиндей мындай деп. Кандай деп ойлойсуз? Жаңы партиялар эми эскилерди мейли. Алардын даремети да көрүндү, башкасы да көрүндү. Бир үмүт кылабыз, муну коом өзү чек коет депчи. Акча керекпи же акча керек эмеспи? Акча, конечно, керек, бирок чемдүү деңгээлде болуш керек деген бир акылдуу ойго келет деп. Бирок жаңы түзүлүп аткан сиздин мына партияңызга окшогон партиялар же жаңы ачылчу партиялар ушул ички эле саясатка ориентир ала бериш керекпи? Же бир мындай мамлекет катары, улут катары башка бир дүйнөгө, планетага, башка өлкөлөрдүн алдына да тең ата жүргүзө ала турган саясий мындай платформаларды өзүнө камтыш керекпи? Ушундай мүмкүнчүлүк барбы бизде? Тышкы саясат болмой, ички саясат да болбойт да. Себеби көрүп атабыз кандай мамлекеттер бүгүнкү күндө жок болуп кетип атат да. Балким ошонун бирден бир мындай себеби тышкы саясатта кандайдыр бир мүчүлүшүктөр кеткен да. Мына кандай деген мамлекеттер бүгүнкү күндө жок эле болуп кетти да, согуш болуп, башка болуп. Ошондуктан тышкы саясатты багытты туура аныктап алуу, тышкы саясатты туура жүргүзүү бул мамлекет үчүн өтө маанилүү. Эгерде биз тышкы саясатыбызды туура койгон болсок, анан ошондо биз ички саясатыбыздагы кылууга бир жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт да. Ички экономикабызды мобилизовать этип, бир жакшы ички ишкерликти өнүктүрүүгө дагы бир мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, Кыргызстанга окшогон мамлекетке биз мына биринчиден темир жолубуз өнүккөн эмес. Экинчиден бизге баягы суу жолу жок да бизде. Океандарга, деңиздерге бизде мындай жок. Эң арзан жол керек бул ушу морской путь деп коет да, деңиз жолу менен жүргөндөр. Биз ого жок болгондуктан, темир жолдон дагы биз башка мамлекеттерден көз каранды болгондуктан, ички экономиканы өнүктүрүүгө дагы ушул кошуналар менен, башка бир мамлекеттер менен болгон саясат түздөн түз катуу таасир берет да. Ошол эле өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин башка кандай башыбызга кандай бир маселелер түшүп турганда, толугу менен границалар жабылып, сырттан да товарлар келбей, сыртка да чыкпай калган
күндөр башыбыздан өткөн. Ошонун баардыгы экономикага оң таасирин бербейт. Ошондон улам сиз туура айттыңыз, геосаясатты эске алуу керек. Анан албетте геосаясат туура аныктап туура жүргүзгөндөн кийин ички адилеттүү таза башкаруу бул өтө маанилүү да. Ошондо экөө айкалышканда гана туура бир натыйжага, туура бир жакшы жетишкендиктерге жетишибиз мүмкүн. Туура. Бул эми бул сөзүңүздө дагы мен сөзүңүзгө кошулам, себеби жакында эле биздин өлкө башчыбыз кыш ичи деп коелук. Жаздын башында да бир топ жолу башчы чет мамлекеттерге чыгып, бирок өтө деле көп жыйынтык болбоду окшойт деп ойлойм да, себеби ошол эле убакта акыркы жолу биздин ошол коңшубуз Өзбек Республикасынын президенти барып 23 миллиард долларга чейинки келишимдер түзүп келди дегенде күйбөгөн жериң күл болот экен да. Билесизби мунун сыры эмнеде? Мунун сыры сиз айтып берсеңиз, анан менин өзүмдө оюм бар, мен да кошумчалайм. Ошол бир жолугушууларга барганда конкреттүү бир иш планы менен барыш керек да. Бир конкреттүү сунуштар менен, конкреттүү бир проекттер менен барыш керек. Анан жөн эле турист болуп эле аяка барып, буяка барып келип, биз мындай бир элбиз, биз бири-бирибизге мындай жакшы мамиледе болуп келгенбиз, мындан ары дагы биздин өнөктөштүгүбүз өркүндөй берсин, өсө берсин дегенде маани болбойт да, мындай жыйынтык болбойт. Бул команда ошол тарап менен иштешип бир проектлерди, долбоорлорду даярдаш керек да. Анан ошондо барганда анан бир келишимдерге келиши. Бул бара калып эле ошол жерден табыла кыла турган келишимдер эмес. Булар 2 жылда, 3 жылда даярдалып, бүт баарын эсептеп чыгып, расчетторун жасап, керек болсо ошо жерлерине изыскание кылып, башка кылып, анан ошондон улам анан келип бышаарда, анан ошол мамлекет башчылары барып кол коюп гана келет да. Биз тилекке каршы дагы да баягы кадр саясатыбыздын чабалдыгынан туура эмес адамдарды эң жогорку бийлик кызматтарын алып келип аткандыктан бизде ушундай бир жакшы идеялар, жакшы программалар жок, жакшы бир сунуштар жок да. Жада калса мына орус кыргыз өнүктүрүү фондуна 500 миллион доллар акча берсе, ошону 3 жылдан бери биз мындай освоить эте албай кыйналып жүрөбүз да. Себеби бизде идея жок. Бизде сунуштар жок. Канткенде ушул акчаны иштетип туруп, бирибизди 2 кылабыз, экибизди 5 кылабыз деген бизде пландар жок да. Бул мамлекеттик деңгээлде. Мамлекеттик деңгээлде. Мамлекеттик деңгээлде эмне үчүн муну болбой аткандыгы биздин кадр саясатыбыз, ошону чече турган, ошону уюштура турган, ошону жасай турган адамдарыбыздын чабалдыгы болуп атат. Туура. Эгерде бизде ошол эле сырттан окуп келген, же болбосо ичибиздин арабызда жүргөндө дагы мен деген ишкерлер болобу, арка багыттагы адамдарды бүгүн мамлекеттик кызматтарга тартып, ошолорго мүмкүнчүлүк бергенибизде, ар бир министрликтерде бир жок дегенде 5-6 адамдан турган мындай идея генерировать эте турган бир топтор болгондо биз бир топ жетишкендиктерге жетмекпиз. Бирок ошолордон жоктугунан биз ушинтип эгерде биз жөн эле ар бир нерсени жөнөкөй эле жашоодогу ситуацияга алсак, эгер мага 2 коңшум оң жагында, сол жагында бирөөсүндө эчтеке жок, арак ичкенден башка билбейт, бирок акча сураганды жакшы көрөт. Эгер келсе, ал мен бербейм. Сол жагындагы магазини болуп иштетип постоянно, бирок акча керек болуп сураса, мен ага берем, себеби анын магазини бар. Жана сиз өзбек коңшу өлкө мындай соседибиз, коңшубуз барып эмне үчүн мындай түзүп келди, биз эмнеге? Себеби аларда самындан тартып самолетко чейинки чыгарган өндүрүш бар. Биз өндүрүштү талкалап алдык. Бизде өндүрүш турсун, элементарно элибизди коомду башкаруу системасын талкалап отурабыз. Мен парламентте мына экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинде төрага орун басары болуп 5 жыл иштедим. Мен бир тенденцияны улам өкмөткө такай айтып келдим да. Ички дүң продукцияны анализдеп көргүлө структурасына. Жылдан жылга өндүрүштүн үлүшү ички дүң продукцияда төмөндөгөн. Барган сайын демек бул эмне жөнүндө эмнени камкуулайт? Бул өндүрүш азайып атат деген, бул продукция азайып атат деген. Продукция азайып атат деген баягы экономикада налогоемкий неме деп коет да, производство. Производство өзү налогоемкий.
Маселен айыл чарбаны ала турган болсок 40% ички дүң продукциянын 40%ге чейин бизде айыл чарба берет, бирок налогу 1%ке жетпейт, 0,8%. А өнөр жай болсо, өнөр жай, курулуш, ушуга окшогон тармактар булар налогду көп берет. Бул биринчиден жумушчу орундары көп болот, экинчиден налогдор да көп болот. Бул баягындай воспроизводство, то есть кошумча нарк кошулат да. Ушул тармакка биз көңүл бурушубуз керек. Тилекке каршы бизде ошол мен жыл сайын ушу анализди айтып келе жаттым да өзүмдүн баамдоолордо. Тенденцияны карагыла. Жылдан жылга биздин ички дүң продукцияда өндүрүштүн көлөмү азайгандан азайып келе жатат. Бул деген жумушчу орундар кыскарып атат. Бул деген салык кыскарып атат. Экинчи тенденция жылдан жылга импорттун көлөмү өсүп, экспорттун көлөмү азайып келе жатат. Бул да болсо жаңы эки көрсөткүч бири-бири менен аябай байланышкан көрсөткүчтөр. Буга көңүл бургула, бул боюнча саясатыңарды оңдогула. Мүмкүн болушунча бүгүнкү күндө эмне үчүн ошол төмөндөө болуп атат? Ошол эле курулушта, ошол эле өнөр жай тармактарында ушуну анализдеп туруп, ушуга реанимировать этиш керек деген сунуштарды айтып келдик. Мына мен 5 жыл отурган болсом, 5 жылда такай ушул тенденция экспорт түшкөндөн түшкөн, импорт болсо өскөндөн өскөн, өнөр жай болсо төмөндөгөндөн төмөндөгөн, сфера услуг деп коет. Сфера услугда ошол эле биздин туризм болобу же ресторанный, гостиничный бизнес аларды өстүрүп койгонубуз менен аларды мындай реально кармап көрө албаган нерседе муну бул ушул жерден өстүрүп койсо, муну эч ким барып ушул жерден туура эмес кылып коюпсуң деп кармай албаган бир немелер да, тармактар. Бул эми сиз азыр жана өлкөнү туруктуу өнүктүрүү же экономиканы жана инфляцияны анын ичинде мындай туруктуу кармоонун эң бир жолу болгон жана фискалдык саясатты жүргүзүүнүн немелерин айтып атасыз да. Бул жөнүндө биз эми убакыт болсо да кененирээк сиз менен сүйлөшөрбүз. Азыр убакыт деген ушундай бир учкан куштай 1 саат убактыбыз өтүп кетти окшойт, билинбей. Эми мындай да Улук мырза, азыр ушул заманда, ушул күндө эркек менен аялдын көп деле айырмасы калган жок да. Машина айдоолоо же жаңы технологияларды колдонууда, жада калса кийим кийүүдө да аял менен эркектин көп деле айырмасы жок. Бир гана нерсе аял менен эркектин айырмачылыгы бул айткан сөзүндө туруп позициясында принципиалдуулугунда гана калдуу болуш керек да. Эркектин эркек катары эркек деген атка татыктуу болуп калсын да. Биз сөзүбүздүн башында да ушуну менен баштадык эле, аягында жашообузда, саясатыбызда да эркек мүнөздүү саясатчылар, эркек мүнөздүү эр азаматтар көбүрөөк болсун деген тилектер менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктасак, сизге болсо убактыңызды бөлүп, мен аркылуу элибизге оюңузду ачык айтып, оюңуз менен бөлүшкөнүңүзгө рахмат айтабыз. Сиздерге да ыраазычылыгымды билдирем. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун.